Кумтөр. Ген жериндеги бургулоо жана жардыруу иштери жылдын 365 күнү бою созулат. Алтын ген жерин иштетүү ачык казуу ыкмасыз мүмкүн эмес. Карьерде күнүндө экскаватор, бульдозер жана грейдерлерден башка 100 жакын оор жүк ташуучу самосвалдар иштеп жатат. Алардын эң кичинеси бир сапарында 145 тонна ген ташыйт. Ал эми эң чоңу болсо 185 тоннага жетет. Фабрика болсо бир суткада 18 000 тонна генти кайрадан иштетет. Кумтөрдө адаттагы асфальт жолдор жок. Асфальт бул жерде техника коопсуздугу жагынан ылайыксыз. Себеби жергиликтүү тик ашууларда мындай капталган жолдор көп сандаган оор жүк ташуучу техникаларга коркунуч жаратат. Топурактуу, шагыл жолдорго караганда сүрүлүү күчү да аз болот. Ген жерине туура жолдордо дайыма грейдерлер иштеп, аң чуңкурларды түздөп, ашыкча таштардан тазалап турушат. Мындан тышкары, бул жолдордон оор жүк ташуучу самосвалдар жана салыштырмалуу жеңил автоунаалар да жүрүшөт. Кумтөр абасындагы өндүрүш чаңдарынын курамында жарылуудан, дөңгөлөктөрдөн жана фабрика, өндүрүштүк объектилерден колдонулган газдардан чыккан чаңдар бар. Дөңгөлөктөрдөн чыккан чаңдар экологдордун эң башкы милдеттеринин бири. Бул чаңдар белгилүү бир деңгээлден жогору болбошу керек. Ашыкча чаңдоо дагы техника коопсуздугу жагынан коркунуч жаратат. Анткени көрүү дароо начарлайт. Абанын абалын көзөмөлдөө үчүн бир канча түрдөгү чаңды аныктоочу жабдыктар колдонулат. Чаң аныктагыч. Бул абалдагы чаңдын көлөмүн аныктоочу жабдык. Кумтөрдө мындай жабдыктардын эки түрү колдонулат. Биринчи түрү абанын чаң болушунун суткадагы деңгээлин аныктайт. Экинчиси болсо чаңдын бир айлык деңгээлин аныктайт. У нас каждый день вот пылеотборник ставится каждый. Биз күнүгө чаң аныктоочу жабдыктарды орнотобуз. Ар бир 5 күн сайын. Бул айда 5 жолу, 6-сы кийинки айга калды. Чаң аныктоочу жабдыктар суткага 24 саатка орнотулат. Аны орнотордон мурун адегенде чип кагыштын салмагын алабыз. Анан 24 саат өткөндөн кийин инкубатор коебуз. Ал жерден салмактуу бөлүкчөлөрдүн өлчөмү аныкталат. Потом через 24 часа приносим сюда, ставим в инкубатор сюда для определения пыли частиц. ОВЧ называется, определение взвешенных частиц. Бир суткадан кийин чыпкалагычтар чаң аныктоочу жабдыкка пайдалануу үчүн даяр болот. Анын салмагын өлчөп, 6 көзөмөл чекитинин бирине орнотушат. Көзөмөл чекиттер ген жеринин ар кайсы жеринде орнотулуп, кээде өзүнүн жайгашуусу алмаштырылат. Баштапкы кассетаны биз чыпкалагычка жайгаштырабыз. Андан кийин чаң аныктоочу жабдыкка толугу менен орнотобуз. Капкагын алабыз, иштетебиз. Андан кийин баштапкы көлөмүн толугу менен жазабыз. Мунун баары бир суткага, 24 саатка толугу менен коюлат. Толугу менен иштөөдө. Текшердик, анын бардыгын планшетке жазып алабыз. Включаем. И записываем первоначальную полностью объем. Бир суткадан кийин инженер-экологтор абадан үлгүлөрдү алып, кайтып келишти. Чыпкалагычы бар кассета акырын чыгарылат. Ал эми чаң аныктоочу жабдыктын кыймылдаткычы өчүрүлөт. Кийинки жолу ал 5 күндөн кийин иштей баштайт. Чыпкалоочу кассета лабораторияга жеткирилет жана инкубаторда чыпкалагычы алынып, дагы бир сутка жатат. Себеби маалыматтар ишенимдүү, так болуш үчүн кургатылат. 275. Мына, 1 чекит 1. Бизде соңку жыйынтык 275397 болууда. Бизде соңку жыйынтык 275397 болууда. Бул жерге толугу менен ошол күндүн температурасы жазылат. Андан кийин толук басымы жана бардыгы формулага ылайык эсептеп чыгат. Ставление полностью. Вот все вот 5 станций здесь. Ген жеринде, жананын тегерегинде башка түрдөгү чаң аныктагычтар бар. Бул приборлор технологиялык трассанын бардыгына орнотулган. Алар кумтөргө тынымсыз оор жүк ташыган унаалар өтүүчү барскоон капчыгайына дагы жайгашкан. Для изучения содержания пыли вдоль дороги мы используем вот данные пылеотборники, которые представляют себе чашу
которой ставится такая банка, которая собирает пыль. Жол жээгиндеги чаңдын курамын изилдөө үчүн чаң аныктоочу жабдыктардын маалыматтарын колдонобуз. Алар мына чөчөк сыяктуу чаңды топтогонго ушундай банкалар коюлат. Банкалардын ичинде альгицит деп аталган суюктук бар. Мунун баардыгы чаң банканын ичине киргенден кийин эч жака сапырылбай түйүнө чөгүүсү үчүн жасалат. Бул суюктук тоңбойт жана өтө начар бууланат. Аны жогору орнотобуз жана ал бир ай ичинде чаңдарды топтойт. Бир айдан кийин биз аларды чогултуп, Каралта шаарындагы Алекс Стюарт аналитикалык лабораториясына жиберебиз. Мындай мамылардан эки түрдүү үлгүлөр алынат. Бир банкадагы чаңдын курамынан металдар изилденет. Ал эми экинчисинен жалпы ириген жана ирбей турган бөлүкчөлөр толугу менен иликтенет. Вдоль трассы у нас находится 78 таких точек. Трассанын жээгинде жалпысынан 78 чекит орнотулган. Алар ген жеринен узакта, мына ушул биринчи чекиттен башталат. Аягы болсо Барскон айылына кеткен жолдо 8-чи чакырымда аяктайт жана кийинки технологиялык жолго чейин уланат. На село Барскаун одна и другая технологическая дорога до Волны. Кумтөр жолдорунда жана ген жериндеги карьерге кетчү трассада чаңдын өлчөмүн азайтуу максатында жайында суулар төгүлөт. Негизинен жолдор ным болуш үчүн суу чачуучу унаалар тынымсыз жүрүшөт. Кумтөрдө чаң чыгаруунун көлөмү 2015 жыл боюнча 1113 тонна, нормада 1189 тонна катарында бааланган. Ал эми жалпы өндүрүштүк объектилерде жана жолдордо чаң чыгаруунун көлөмү 1248 тонна, нормада 1348 тонна өлчөмүндө болгон. Чындыгында суу өндүрүштүк маселелер боюнча бизде эч кандай каршылыгыбыз болгон эмес. Аларда баардыгы норма чегинде жүргүзүлүп келген. Жылдын суук мезгилинде жолдорго кальций хлориди төгүлөт. Анын суудан айырмасы муз болуп тоңбойт. Бул курам тузга абдан окшошуп, натрий хлорду эске салат. Кальций хлориди айлана чөйрөгө дээрлик зыяны жок. Аны кээде ири шаарларда асфальттагы музга каршы каражат катары колдонушат. Ал эми чаңдарга каршы өтө натыйжалуу, жол ным тартып, бирок тайгалак болбойт. Белгилей кетчү жагдай автоунаалардан чыккан газ чаңдарындагы кыскартуу аракеттери көрүлүүдө. Бул максатта үнөмдөөчү кыймылдаткычтар жана күйүүчү майга өтүү каралган. Чыгындылардын дагы бир түрү фабрикадан чыгат. Аларды заманбап аба чыпкагычтардын жардамы аркылуу азайтууга аракет кылышууда. Тоокен ишканасында абаны зыяндуу заттар булгашы мүмкүн деген жерлердин баарына чыпкалоочу жабдыктар орнотулган. Алар фабрикада, майдалоочу бөлүмдө жана аналитикалык лабораторияда болуп, жалпысынан 73 жерде орнотулган. Бул чыпкалоочу жабдыктарды механик 2 жумада бир алмаштырып турат. Чыпкалагычтарды алмаштыруу зарылдыгына карай дагы жасалат. Жыл сайын мамлекеттик курчап турган чөйрөнү коргоо агенттигинин кызматкерлери келип, бул чаңгач тазалоочу жабдыктарды чеңеп, натыйжалуулугун текшерип турушат. Бүгүнкү күнү натыйжалуулук 90% түзөт. Башкача айтканда, биз белгиленген чектен ашып кеткен жерибиз жок. Чыпкалоочу жабдыктардын натыйжалуулугу жана Кыргызстандын мамлекеттик органдары үзгүлтүксүз абадан алынган үлгүлөрү тастыкталган. Вот, допустим, мына аларда чаң жана газды тазалоочу жабдыктар орнотулган, бирок тазалоонун коэффициенти эң аз дегенде 90% болушу керек. Эгерде андан да төмөн болсо, алар чара көрүшү зарыл. Бизде негизинен ушуга чейин андайлар боло элек. Теориялык жактан өндүрүштөн абага зыян келтирчү кооптуу заттар арасында цианид, күкүрт, мышьяк, цинк, селен жана никель бар. Бирок булар деңиз деңгээлинен 4000 метр бийиктикте курамдарына көзөмөл жүргүзүлүп жаткан жалгыз гана заттар эмес. Анткени мындай бийиктикте өрөөндөргө салыштырмалуу кычкылтек жетишпейт. Ошондуктан баардык түтүндөр адамдардын ден соолугуна терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Ал эми кумтөрдө адам эң маанилүү, нарктуу жана коргоого алынган баалуулук болуп эсептелет. Жумуш ордуна чаң жана ар кандай кошулмаларды текшерүү тынымсыз жасалып турат. Отбор проводится на
выявления веществ, которые... Үлгілерді топто адамдардың ден соулығына, чөйрегі терс таасирет е тұрған заттарды табу үчін жүргізіліт. Бұл мақсатта үлгілердің бір ғанча түрі алынат. Алар жалпы чаңдар, газ, ширету үчі түтіндердің пайда олған чаңдардың құрамынан алынат. Мындан тышқары адам іш жерінде демалып жатқан зиянду жана ор металдардың құрамынан дағы алынат. Абадағы салмақтуу бөлікчілердің өлчөмін анықтоочу, чипқалағыштарды гейде жұмысшыларға, гейде имараттың белгілуі бір жеріне орнатып қоюға болот. 8 сағаттан кейін техника қауіпсіздігі бөлімінің қызматкерлері приборды алып, андан көрсеткіштерін жазып алышат. По результатам мы сравнивая эти результаты с допустим. Без алынган натыйжаларга салыштырмалуу керектүү концентрацияны анықтайбыз. Эгерде бардыгы норма чегинде болсо, андан ары улантабыз. Эгерде керектүү концентрация чектен чыгып жатса, анда зарыл болгон чараларды көрүшүбүз керек. Балким сактоо каражаттарын өзгөртүү керек же өндүрүш шарттарын, балким технологияга кандайдыр бир өзгөртүүлөрдү жасашыбыз керек. Есть какие-то изменения в технологию и так далее. Мындан тышкары, дароле натыйжасын бере турган приборлор бар. Бирок аларды өзгөчө учурларда колдонушат. Өндүрүш нормаларын ашып кеткен учурларда токтотулат. Ал токтотуу кунтөр үчүн канчалык болбосун, баары бир ишке ашырылат. Кыргызстандын эң бийик тоо-кен өндүрүшүнүн кызматкерлеринин мындай бир урааны бар. Коопсуздукту барк калбай койчу дагы бир маанилүү иш болбосо керек. Мына ошентип, бүгүнкү күнү кумтөрдө бир дагы абадагы чыгындылары көңүл сыртында калган жери жок. Мейли, ал жолдордо же өндүрүштө, жада калса төмөнкү Барскоон капчыгайындагы трассада болсун, бардыгы эске алынган. Ген жеринин кызматкерлери жана мамлекеттик органдардын өкүлдөрүнүн абадан алган үлгүлөрүнө ылайык, өндүрүш аймагындагы абадагы тазалык жол берилген көрсөткүчтөрдөн ашып кеткен жери жок. Кумтөрдөгү аба дайыма экологиялык таза жана дем алуу эки эсеге коопсузураак. Мисалы, ири шаарлардын борборундагы газдалган абаны тастыктоо анчалык деле күчтү талап кылбайт. Кумтөр өндүрүштүк чыгындылары абада натыйжалуу тазаланган жана айлана чөйрөнүн абалына экологиялык көзөмөл системасы так жолго коюлган Кыргызстандагы жападан жалгыз ишкана болуп саналат.